Мындай учур сейрек болот. Муз каптаган Эверест тоосунда чоң кометанын көктө учуп баратканын көргүңүз келеби? Кабатыр болбоңуз, ал жерге келип урунбайт. Анткени ал 230 миллион километр алыстыкта. Ошентсе да, космостук эсептер боюнча бул кыйла жакын аралык. Былтыр ал жарылганда мүйүзү бар сыяктуу көрүнгөндүктөн шайтан кометасы деп аталып калган. Ал абдан көлөмдүү, туурасы болжол менен 17 километр. Кометаны көрүүнүн эң ыңгайлуу убактысы сиздин жердеги жайгашкан ордуңузга жараша болот. Ошентип, түндүк жарым шарда 21 апрелден бир нече күн мурун жана андан бир нече күн кийин өзүнүн уникалдуу формасы жана газдуу изи менен пайда болгон комета көрүнө баштады. Бул даталар кометанын күнгө эң жакын барган убактысы болот. Андан соң түштүк жарым шаардагыларга кезек келет. Алар кометанын жерге эң жакын келген учурун июнь айына чейин көрө алышат. Эгер сиз бул кометаны көрбөй өткөрүп жиберсеңиз, аны кайра көрүү үчүн дагы 71 жыл күтүшүңүз керек болот. Буга чейин бул комета акыркы жолу 1954 жылы көрүнгөн. Андыктан дүрбү же телескопту колго алып, аны караңыз же онлайн көрүңүз.